2016-жылга киргизгенбиз, 1 жылга хаспты Баткендеги ошол өрүктү кайра иштетүү борборунда. Бул Баткендеги өрүктү кайра иштетүү борбору ошол өрүктү тазалап жууп, калибровка жасайт, анан сортировка жасайт, анан упаковка кылабыз. Бул ошол эл аралык стандартка ылайык линия коюлган. Ал турецкий линия күнүнө 5 тонна иштеп чыгарганга мүмкүнчүлүгү бар. Бул хасптын киргени, мен ойлойм, мындай өрүктүн сапатын абдан жакшы кыла берет дегенден тышкарымын. Себеби хасп ал безопасностьты камсыздайт. Негизи ошол жердеги негизи иштеген адамдардын жүрүм туруму, кийими, тазалыгы, анан ошол оборудованиянын тазалыгы, помещениянын бүт тазалыктары шартка жараша бир жакшы жери ошол хасп киргизгенден кийин ал жерде иштеген адамдар коркунучсуз жакшы укташат да, себеби алардын чыгарган продукциясы эч бир адамга зыяны тийбейт. Мына ошол жагынан гарантия болот. Хасп мына молочный, мясный продукцияларга аябаганда кыйын экен. А фруктам более гибкийраак экен. Биз биринчи жолу киргизгенде ошол проект эсебинен киргиздик. Азыр эми чакырып айтып атабыз, силер бизге баасын айткыла, биз ошого заказ берейик силерге десек, где-то 1000ден $1,500 чейинги сумма болуп атат. Бул ойлойм өтө эле мындай кыйын шарт эмес, эми иштеп аткан адамга. Буну киргизгенде биздин продукциянын дарбазасы кеңейет да, жолу кеңейет. Себеби биз Россияга, Казакстанга, Европа мамлекеттерине хасп стандарты бар деген сертификаты болсо, бул өтө өтүмдүүлүгү жогорулайт, конкурентный способность жогорулайт биздин продукциянын.